Турат мына жерден дагы. Мына, туугандар, бүт агып келип, мына ушул могу тосмонун мына түбүнө чейин аккан. Могу дарактардын түбү менен агып кеткен. Азыр эми суунун деңгээли азайыптыр, мына наракка тартылыптыр да. Автор, рахмат. Үйдөн чыга албай олтургандар билип коюшсун дейт. Ооба, мынакей, туугандар, баягы өтө паникага түшүп, кабатыр болбогула. Эми бул Алланын, жараткандын иши бул. Эми бул сел бүгүн эле болуп калган жок, бизде болуп келет. Биз эми тоолуу аймактуу өлкөбүз. Биз 95%бы, ушундай, 90% тоолуу аймактуубуз. Бүт тоо ташта жашайбыз. Бийик жерлерден ушундай бир бүт жактан топтолуп келип, анан ушулар агып атат да, мынакей. Ошон үчүн мен ар немемде безилдейм да: таштандыны, түшкелди таштабайлы, тазалыкты сактайлы. Ошол ак буранын жээгинде, мисалы, анан өлкөнү сүйүп, мындай бир түзүгүрөөк мамиле кылалы, пейилди оңдойлу деп эфирлерде деле айтып келем го. Мисалы, эч ким укпайт: акылдуу болбочу, мынтпечи, тигинтпечи. Мына жактан уже суу экиге бөлгөн. Мынакей, суунун бир бөлүгүн, багытын буяка бурушкан мына жерден. Мынакей, мына ушундай. Мына карасаңыздар, мына тумбалар, мына мосттун тумбалары да суунун немесин бурган, канча бир бөлүгүн буруп, мынияка күчүн жоготтурган да. Мына бетондагычы, көрдүңүздөрбү? Ушундайынан бетондорду салыш, коюш керек, куюш керек. Ошондо суу күчүн жоготот, багыты бурулат. Мына мындай дарыя, бул чоң эле.